Социалдық фонды малыматына таянсақ, өлкеде жыл сайын пенсионерлердің саны өсіп, аларға төленуші қаражатта жоғырлап бара жатады. Социалдық фондтың шығымы ұшыл өле жылы 57 миллиард сомды түзген. Бұға байланышты пенсияға мөнетінен ерте шығу жоғысын алып салу үшін мызамдарға өзгерту кіргізу қаралып жатады. Бұға қолымшылық өмне дейді, сұрам жылы жүргіземіз. 58-63 нормальный. Ошо пенсияға шыққанға, анан ерте мөнетінен ерте шығып кетіп бұл. Болбойт дейми, жаш эле туруп пенсияга чыгып алган туура эмес. 58-63. 63. Ошону атар. Мен азыр мисалы пенсиямын 63-мүн да, эми чыктым. Демек сиздин пикириңиз боюнча эрте чыккан болот. Эрте чыккан болбойт. Эгер мыйзам ошондой чыкса, ооба. Макул мына. Почему вы нет? Мне, например, без разницы, если честно. Коомдогу ошондой эмгектин өзү төлөктөрүн эсепке албай эле анан кийин бирдей карап кое турган болсо, бул билбейм бул. Бул билимсиздиктен келген чыгып аткан нерсе го. Кээ бир эмелерине макулмун, мисалы милиционерлерге может бул чынында эле эртерээк болуп калат, анан эмелер аскер кызматкерине туура эле булардын жумушу оор да. Анан кээ бир мунун статьяларын караш керек да. А бирок кээ бирлер өмүр бою иштейт, ошондой эле 2000 алат, а кээ бирлер жөн эле иштеп-иштебей эле алышты да. Жанагындай көп балалуу болуп атса, мисалы жанагындай бир климаты катаал жерде иштеген болсо, чек арада иштеген болсо, аскер кызматы болсо, эми өзүнүн мекенин астында кылган эмгеги болсо, эрте чыкса болот, эмнеге болбойт? Туурабы? Ошондой деп ойлойм.